Сиздер мына жылкыны көрүп атасыздарбы, туугандар? Күнүңүздөр берекелүү болсун. Мына ушундай берекелүү күндөрдө биз сиздерге Чүй облусунун Сокулук районундагы совхоз Фрунзе айылынан сатыла турган полторашка тайды көрсөтүп беребиз. Тишин буза элек экен али. Турушун көрдүңүздөрбү? Буюрса, аламанды, тодону жара турган тай сатыкка коюлду. Карап туруңуздар азыр. Ээси бул жакта. Азыр биз таксыр экөөбүз тай боюнча жерине маалыматты бере баштайбыз. Жоондугун көрдүңүздөр. Алыптуулугун көрдүңүздөр. Так, тиш буза элек дедиңиз, а? Тишин көрүп коелу биринчи. Анан каяктан келген, кандай көрөсүз? Мына. Тишин буза элек экен, туугандар. Так, муну эми айтың, каяктан келген тай бул өзү? Ростов, Россия. Качан келген анан? 3 ай болду. 3 ай. Абасыга көнүштү. Оорубайбы азыр, ден соолугу тазабы? Муну көрдүңүздөр. Муну жака тартып коюңчу. Артын көрүп коелу бир. Арты да бийик экен. Бою канча чыгат мунун өзү? 1,55 плюс. 1,55. 1,55 плюс дейт. Жылкы ой. Минги болду уже, үйрөттүңүзбү минип? Бир эки мингенбиз. Бир эки мингенсиз. Моюндар көтөрүлүп. Колго жоош экен. Бул эми Россияныкы эми. Породасы кандай болуп калат эми? Орлов менен смесь да. Орлов менен смесь. Жоонураак болуп түшүптүр да, э? Эми атасы жоонураак болгон окшойт. Может, мен толук маалымат. Бирок Орловко окшоп мойну кайрылып, баштары, өңү окшошуп турат. Буттар, казыктар өтө жоон экен да, мындайча айтканда, плотно турат экен. Көрдүңүздөрбү? Буюрса, мына аламанга чабыла турган ат экен да. Бою да бийик болот экен. И жоон болот экен. Какайып алды бийик болуп отурат экенсиздер да. Алыңыздар, буюрса, 1-2 жылда дагы аламанга даяр болуп калат экен. Жылкы алып чабыңыздар. Сатыкка коюлуптур. Азыр баасын сурайын. Таксыр, мунун баасы канча болот эми? 5000 деп атабыз эми. 5000 доллар. Сүйлөшөсүз дагы. Сиздер мына экран астындагы номерлерге чалып туруп сүйлөшүңүздөр. Мына ушундай жакшы өспүрүм сатыкка коюлуптур. Алып, жакшылап тарбиялап, жакшылап жылкы кылып миниңиздер. Буюрса, сиздерге жакшы жылкы болуп берсин. Экран астындагы номерлерге чалып, бисмилла деп чалыңыздар. Жолуңуздар болуп кетсин. Эми мындай өзүңүз карадыңыз да, анан мунун баягы кылык жоругу кандай, жүрөктүү бекен, ал жак жагы кандай дей аласыз эми? Эми жүрөктүү, өзүңүздөр көргөндөй, ушу мүчөлөрү көп келишкен. Көкүрөктөрү, чаттары, баштары. Колго жоош. Колго жоош. Калган тарбиядан турат эми. Бул жагы Сабыр кылып 1-2 жыл күтүш керек. Сабыр 1-2 жыл күтүш керек, э? Тарбиялап, совхоз Фрунзеде турат, туугандар, сарайда. Жакшы нерсе экен, жакшы жылкы экен. Кана, бир эки бастырыңчы эми, мояга бастырыңчы, артынан көрөлү кандай кадам таштайт экен бул жака. Чо. Кандай, сиздерге жактуу, жаккан болсо, экран астындагы номерлерге чалыңыздар. Жакшы жылкы экен. Эми мен дагы сөздү көбөйтпөйүн. Ээси менен чалып сүйлөшүңүздөр. Ал жагын сиздер ээси менен чечишесиздер. Мага жакты, бирок сиздергечи? Жылкынын, ар бир жылкынын өзүнүн өзгөчөлүгү болот да. Жеңил. Кандай дейсиз? Өзү мындай оор көрүнгөнү менен жеңил. А, өзү жеңил кыймылдайбы, э? Жеңил. А. Мындай тирик турат экен да, өзүгө тың, э? Шалпыйбай, монтип. Өзүнө тың кармап турат экен. Ушундайлар өзү аламанга жарайт да. Үч жагы бар. Мындай өзүгө тың турган жылкылар өжөр болот. Мындай чарчаса дагы бүт жакты жарып өтөт. Өз жаны. Баасы 5000 доллар деди, а? Калганын сүйлөшөсүздөр. Кеми бар дейт. Анда эмесе биз видео жыйынтыктасак да болот эми. Толук маалыматты бердик. Кошумча маалыматтар болсо ээси менен сүйлөшүңүздөр. Мына ушул так адресин дагы бир ирет кайталайбыз. Чүй облусу, Сокулук району, совхоз Фрунзе айылы. Объезднойдун бою, авторынок тарапта болуп калат. Бишкекке жакын. Анда эмесе сиздер чалып көрүңүздөр, байланышыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.